Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн биз кеп келгенде деген көрсөтүүбүздү кайрадан улантып баштаган кезибиз. Бүгүн бизде дагы кызыктуу каарман, жакшы маектешибиз бар. Тааныштырып кетсек, филология илимдеринин доктору, педагогика илимдеринин кандидаты, кыргыз интеллигенциясынын көзгө басар инсандарынын бири десек болот. Култаева Үмүт Баймуратовна, саламатсызбы? Бүгүн мына сизди студиябызга чакырганыбыздын дагы себеби бар. Алдыда шайлоо башталды. Анан ушул баарыбызга жаңылык катары кыргыз интеллигенциясынан ушул шайлоого аттанып жатпыз да. Кеп ушундан болсун эми. Эми бул бир жагынан күтүүчү десем болот, бир жагынан пландалган эле иш болчу. Анткени мен 10-жу жылы баарыбызга белгилүү ошто баягы Ош ойрон болду да. Укмуштуу да жүрөгүбүз ооруп ыйладык. Андан кийин 2 жылдан кийин барсам ошо күлгө айланган шаар гүлгө айланыптыр да. Таптакыр башкача кыргыздын духун көтөрүүчү бир облик кириптир шаарга. Анда мен кубангандан ыйладым да. Ошондо анан ушунун баардыгын жасап аткан ким десем, Мелис Мырзакматов мэр экен ошол мезгилде. Анан ушунчалык ошол жигитти көргүм келди. Анан байланыштап эртең менен эрте туруп барып, анан ошондо мындан дээрлик 10 жыл мурун ушул партияга өткөн болчумун. Ошол убакта менде каалоо бар болчу. Бирок андан кийин ал лидерибиз куугунтуктоого дуушар болду. Бул партия дээрлик баягы мурункудай функционировать этпей калды. Бирок ошентсе дагы менин ички туюмумда бир ишеним бар болчу да, бул сөзсүз бул партияга бир доор келет деген ишеним бар болчу. Ошол ишеним мени эч жака бурган жок. Мен ошол ишеним менен 10 жылга жакын убакыт күттүм бул партияны. Бирок шайлоого барайын деген сунуш менден чыккан жок. Ошо партиянын саясий кеңешинен чыкты. Албетте мен ага терең ыраазычылык билдирем. Эми биринчи шайлоо дегенде эле бизге берилүүчү суроо, өзүбүзгө өзүбүз берүүчү суроо: мен шайлоого барып эмне иш кылам, эмне үчүн баратам, мен киммин? Эмне үчүн баратам деген суроого мен ошо мен киммин деген суроону коюп туруп жооп берет элем да. Мына эми албетте мындан 10 жыл мурун болсо жакшы болмок. Бирок мезгил, биз мезгилди гана тандабайбыз, кээде мезгил бизди тандайт да. Мына Сынган кылыч романында бар, Шералыны алып кан көтөрүп кетип атканда Ажыбайдатка Нүсүпкө кайрылат: Нүсүпкө, мезгил сен тарапта, мезгилди өз убагында пайдалан депчи. Анан белким мезгил ушул булуттар биримдиген азыр өзү алып чыктыбы деп ойлойм да. Ошол учурда албетте бул чоң жоопкерчилик. Мен шайлоого барып бир кандайдыр бир жыргайын же бизнесимди коргоюн деген ой жок. Анткени менде бизнес да жок, менде акча да жок, менде административдик ресурс да жок. Анда мен кимге таянам, кимге ишенип баратам? Мен негизги ишенгеним өзүмдүн шакирттерим, өзүмдүн студенттерим, жалпы кыргыз эли. Кыргыз эли, анын ичинде интеллигенция сүйрөсү. Анан эмне үчүн баратам? Эмне иш кылам мен? Эмне иш кылам дегенге баягы өзүм башында айткандай, мен киммин? Мен биринчи кезекте педагогмун. 40 жылдан ашуун убакыт педагогикалык системада үзүрлүү десем болот, ошо баш көтөрбөй ошо элим үчүн колуман келген эмгек жасадым. Билим берүү системасынын баардык тепкичтеринде иштедим. Өзүм бир убакта жеке бала бакчасын ачтым, аны иштетип көрдүм, анын проблемаларын билем. Мектепте иштедим мугалим болуп, ал жерде директордун орун басарына чейин иштедим, жогорку окуу жайында иштедим. Жогорку окуу жайынын окутуучу, улук окутуучу, андан кийин доцент, кафедра башчысы, декан, институттун директору, анан университеттин проректоруна чейин дээрлик баардык баскычты басып өттүм. Демек педагогикалык системадагы билим берүүдөгү проблемалар мага аябай тааныш. Бүгүнкү күндө билим берүү системасы абдан өзгөрүүгө муктаж, көп жаңылганууга муктаж, жаңы деңгээлге көтөрүлүүгө муктаж. Ушул тарабынан мен өзүмдүн ушу тажрыйбамды пайдаланып ушу элиме кызмат кылайын деген оюм бар.
Мен теги элдин кандайдыр бир керегине жараганга үлгүрүп калуу милдет турат мен теги алдымда. Экинчиден дагы мен кимин? Мен педагогика илимдеринин кандидатымын, филология илимдеринин докторумун. Илим жаатында ошо карунду казык башымды токмок кылып иштедим десем болот. Мен диссертацияны сатып алган жокмун, бирөөгө жаздырган жокмун. Ошо бардык кыйынчылыктарын өз мойнум менен көтөрүп, көздөн канакканча окуп, андан кийин ошо наандарды алдым да. Илимдин генин ийне менен казгандардын бирисиз, сөз жок бул жагынанчы. Анан эми ушул илим чөйрөсүнө, билим чөйрөсүнө чоң реформа керек деп жатпайсызбы? Эгер Кудай буйруп, ошол мандат алып жогорку кеңешке барып калсаңыз, кандай реформаларды киргизет элеңиз? Биринчи кезекте мен азыр жүрөгүмдү ооруткан мектептердин абалы, мектептеги окуучулардын абалы. Анда бир нече проблема бар да. Бир проблема бул айрыкча шаардык мектептерде контингент 70ге чейин жетип атат айрым класстардачы. Мен ошо мектепте мугалим болуп иштеп атканда бир мугалимдер газетасы деген мыкты газета бар болчу, азыр баягы билимдин түп нускасы ошо башындагы. Ошол гезит конкурс жарыялаганда мектепте иштеп аткан жаш мугалимдер үчүн макалалардын конкурсу жарыялап, биринчи жолу окуучуларга жекече мамиле жасоо деген макала жазып, анан ошол макалан мени ушул ал убакта Фрунзе Бишкек шаарына келип билим чөйрөсүнө ошол макала аралаштырган да. Анткени окуучуга жекече мамиле жасоо ушунчалык маанилүү. Анткени бир бала көзү менен көргөндү жакшы кабыл алат, бир бала кулагы менен укканды жакшы кабыл алат. Окуучуларга азыр жекече мамиле жасоого мүмкүн болбой калды. Бул өтө чоң проблема. Анткени өзү 40-45 мүнөт убакыт болсо 70 балага кантип жекече мамиле жасайт? Бул мүмкүн эмес да. Ошондуктан бул жерде аябай чоң проблемалар турат, чечүүнү талап кылган. Балким кээде мына айылдык мектептерге барсаң, айрыкча райондордо, мен билем Сокулук районунда 3 кабат кызыл кирпичтен турган жакшынакай мектеп турат. Ал жерге ата энелер баласын окуткусу келбейт да, шаарга сүйрөйт да. Шаарга сүйрөп, шаардык мектептер ушунчалык баягы өзүнүн нормасынан 2-3 эсе көп окуучуларды сыйдырып, ошону менен иштөөгө мажбур болуп атат. Бул бир фактор. Экинчиден миграция фактор. Элдин баардык айылдагылардын баары шаарга келип алды. Мына жаңы конуштарда толтура учету бар, учету жок, иши кылып баласын шаардык мектептерден билим алуусун талап кылып атат да. А эмне үчүн талап кылып атат? Анткени айылдагы мектептердин билим берүүсү канааттандырбайт дейт да. Эми бул жерде чечиле турган эле маселе. Биз айылдык мектептен эле бүттүк. Айылдык мектептен бүтүп эле шаардык мектептен бүткөн ошо аспирантурада бирге окугандардын көбүнүн эгерде салыштыра турган болсок айылдык мектептен бүтүп келгендер тезирээк САШ-та калышты да, коргошту. Илимий диссертацияларын шаардык окуучулардан мыкты коргошту. Бирок ушунун баардыгын ата энелерге түшүндүрүп, жергиликтүү башкаруу уюмдары иштеш керек да. Мына ушул чоң проблема. Экинчи чоң проблема окуу китептеринин сапаты аябай төмөн түшүп кетти. Мисалы менин өзүмдүн ошо телефонумду таап, ватсаптагы номеримди таап, ошол окуу китептериндеги каталарды мага жиберген ата энелер аябай көп да. Анткени ошол окуу китептерин дагы өзүнчө монополия кылып алган учурлар кездешет. Бул жагынан Билим берүү министрлигинде дагы бир системасында алардын ишине бир өзгөртүүлөрдү киргизүү талап кылынып турат да. Үчүнчүдөн мугалимдик кесиптин кадыр баркын көтөрүү, кайсыл учурда кадыр баркын көтөрөт? Эгерде педагогикалык кесипти дээрлик бюджеттик негизде кылып койсо, анткени карап көрүңүз, мугалимден окуган киши барбы? Жок да. Жок да. Ар бир үй бүлө Кыргызстанда канча үй бүлө болсо, ал сөзсүз түрдө билим берүү системасы менен түздөн түз байланышта. Демек бул маселени чечүүнүн дагы жолу турат да. Андан башка жаңкы билим берүү боюнча мыйзамга дагы өзгөртүүлөр талап кылынат. Мисалы айталы, жогорку окуу жайларындагы билим берүү дагы андагы проблемалар мектептен дагы көп да. Мисалы мен атайын байкоо жүргүзүп жүрөм. Ошо жогорку окуу жайларынан пара менен, акча алуу менен колго түшкөндөр бар.
Карасаң илимден доктор. Мен бир күндө ишенип турам. Ошол докторлук диссертацияны өзү жазган эмес. Эгер де өзү жазса, өзү көзүнөн кан агызып, ошондой илимий даражага ээ болсо, анын ички жан дүйнөсү, анын авири ошого жол бербейт. Жол бербейт болчу да. Демек, бул жактагы коррупция, бул жактагы жан кандай плагиат. Укмуштуу да өнүгүп, укмуштуу да өзүнүн мына гезиттерге массалык маалымат каражаттарына чыгып атат. Ошо дипломдордун көбү плагиат болуп атат да. Бул бир фактор. Экинчи, билим берүү системасында мына ошол көзүнөн кан агызып эмгек менен коргогондор менен сатып алгандардын даражасы бирдей. Баягы ошол доктордун дагы ишиндеги ишмердүүлүгүнүн сапатына көңүл буруп, анан ошол эле учурда бул илимий даража үчүн азыр кандидаттар үчүн болгон 600 сом кошулган. 600 сом менен азыр Ош базарына барып өзүңүз каалаган бир күндүк продуктыны сатып келе албайсыз. Бир эле күндүк, бир айлык эмес. Илимдин кадыр баркын көтөрүш үчүн демек бул проблеманы дагы чечүү керек. Мына башка эмелерде, башка мамлекеттерде бул таптакыр башкача сезилген. Дагы бир фактор жогорку окуу жайларында жаңкы ректорлорду шайлоо деген, анан ректорлорду жумушка коюу деген дагы бул бизнеске айланып кетти да. Мисалы үчүн улуттук университетти алып көрөлү. Мындай улуттук статустагы университетке башка мамлекеттерде академиктен кем эмес киши гана башкарат. Ал жерге илимдин кандидаттары келе баштады, ректор болуп, кандайдыр бир жол менен. Ал өзүнүн татыктуулугу менен эмес, кандайдыр бир жол менен келгенден кийин бул бир убакта башка окуу жайынын студенттери, башка окуу жайынын мугалимдери кирүүдөн сүрдөп турган окуу жайы бүгүнкү күндө мындай башка окуу жайларынын чаңында калып кетти да. Бул көз караштан алып караганда Ошку бир топ алдыга кетип калды. Ош мамлекеттик университети алдыга кетип калды. Булардын жатаканасына кирүүгө мүмкүн эмес мисалы үчүн. Мына ушундай улуттук маанидеги жогорку окуу жайларынын абалын, алардын статусун, алардын иштөө системасын кайрадан кароо керек болуп турат да. Кыскасы, бул билим берүү жаатында ушунчалык проблема көп бүгүнкү күндө. Ал эми улутту жок кылуу үчүн бул дайыма массалык маалымат каражаттарына чыгып жүрөт. Атайын атомдун кереги жок экен. Эгерде билим берүү системасын жок кылса, анда ошол мамлекетте ошол улут өзүнөн өзү жок болот экен да. Анткени сабатсыз доктурлардан адамдар өлө баштайт. Сабатсыз экономисттерден акчалар жоголот. Сабатсыз юристтерден адам укугу тебеленет. Сабатсыз айыл чарба кызматкерлеринен айыл чарбабыз жапа чегет. Кыскасы, билим берүү бул ошол мамлекетти өнүктүрүүнүн негизги рычагы. Негизги түркүгү кыргызча айткандачы. Билим берүүнү талапка ылайык ордуна койбой туруп, мамлекеттин өнүгүшү жөнүндө сөз кылууну мен элестете албайм да. Азыр ушул шайлоого баратам десеңиз, бара жатам десеңиз, бизге мындай кубанычтуу, бирок өкүнүчтүү дагы болуп атат да. Өкүнүчтүү болгону ушул эл колдой алар бекен. Чындап эле интеллигенция бүгүнкү күндө озуп чыкканга мүмкүнчүлүгү барбы? Бул албетте проблемалуу суроо, бир жактуу жооп берүү кыйын. Анткени Жусуп Баласагындын айтканы бар да, төрдөн орун тийген болсо наданга, улагада калганыңа арданба. Интеллигенциянын сөзү эч жака өтпөй. Интеллигенциянын сунушу менен эсептешкен киши жок, анын көз карашы менен эсептешкен киши жок болгондон кийин интеллигенция басынып калды. Басынып калды да. Анткени капчыктуулар парламентти ээлеп, капчыктуулар шайлоочулардын добушуна ээ болуп, кандай кылганда дагы баягы интеллигенциянын сөзү суу кечпей калгандыктан алар басынып калды. Бул жагынан мен интеллигенцияны туура түшүнүп турам, бирок мен чакырат элем, мен каалайт элем, мен суранат элем. Мына азыр өлкөнүн эл башчысы, кыргызча айтканда президенти таза шайлоо өткөрөлү деген мүмкүндүк берип атканынан кийин ушуну пайдаланып калса жакшы болот эле да. Ушуну пайдаланып
азыр деле угуп атабыз жер жерлерде баягы эле көнүмүш атат кайрадан кайталанып, кайрадан баягы чай бермей, кайрадан көмүр түшүрмөй, көмүр кадимкидей түшүрүп атыптыр. Баягы эле тиги акча таратмай дегенде алдын ала сүйлөшүүлөр баягыдай эле болуп атат. Силер эмнени үмүт этесиңер деген пикирди деле биз күнүгө угуп атабыз да. Бирок ушул эл башчысы айткандан кийин ушул жерди ушул сөздү жерге таштабай эми ошол алган акча рыскы деле болбойт. Тескерисинче ушул өзүбүздүн келечекке балта чагып атабыз да. Эл ошондон баш тартып эле өзүнүн көңүлүндөгү, өзүнүн жүрөгүндөгү өзү кандайдыр бир ушул киши келсе ушунан кандайдыр бир пайда болот го деген ишенимге ээ болгон кишисине добуш берсе жакшы болот эле. Анан бул бир, экинчиден мурунку караганда интеллигенция дагы бир топ ойгонду. Ойгонуп калды. Бирок ойгонуп калды, азыр дагы ошол абдан чоң үмүт менен жашап атат интеллигенция ошо. Өлкө башчысы жакындай жыйын өткөрүп, ким эгерде административдик ресурс пайдаланса ал жазага тартылат, жумуштан кетет деген сөзгө кадимкидей ишеним пайда болду да. Эми ошол ишенимди жоготуп албасак экен, ошол ишеним деген бул чоң күч да. Ишеним үчүн адамдар ар кандай кыял жорук менен ар кандай иштерге барат да. Ошон үчүн ошол ишенимди сактап, анан кийин интеллигенция коомдо баягы өзүнүн көз карашын ишенимдүү билдирген учурда гана коомдогу жалпы маданият калыптанат да. Анан эми бул суроо проблемалуу болсо дагы интеллигенциядан үмүт бар. Колдобойт деп эле чегинип олтура бербей кадам таштап көрүш керек. Кадам таштап көрөлү. Интеллигенция канчалык кыймылдайт экен, анан ошо президенттин койгон максатын эл канчалык деңгээлде колдойт экен, анан президенттин койгон максатына, программасына каршы чыккан кишилер кимдер экен, ошонун баардыгы баарыбир билинет болуш керек ушул шайлоо процессинде. Бул сиздин биринчи жолу ушул саясатка аттанууга болгон кадамыңыз да? Буга чейин көргөн эмесмин, бирок баягы коомдогу жараң катары өзүмдү ошол элимдин патриоткусу деп эсептейм. Ар кандай коомдук жакындай проблемаларга активдүү үн кошчумун. Анан менин үчүнчү ишмердүүлүгүм бул мамлекеттик тил да. Мамлекеттик тил боюнча ошо колумдан келген эмгегимди жасап жүрөм. Анан бүгүнкү күндө ошо сабаттуулук, сабатсыздык тескерисинче сабатсыздык ушунчалык кулаш жайып кетти да. Анын дагы бир нече себептери бар. Ошол эле учурда бир чоң себеп бул ушу парламентке сабатсыз адамдардын көп тартылгандыгында экендигине менин көзүм жетти. Ошол эле учурда өтө чоң көйгөй баягы биздин куюлуп турган, мисалы үчүн төгүлүп турган музыкалуу жумшак тилибиз ушунчалык удуну түрдө бузулуп атыптыр да. Мисалы бир мисал келтирейин, кыргыз тилинде үндү үнсүз кезектешип отурат да. Бул баягы элдик турмуштун гармониясы, деги эле кыргыз элинин руханий дүйнөсүнүн гармониясы болчу да. Анан эгер кыргыз тилинде аягы эки үнсүз менен аяктаган сөздөр өтө эле аз, бир болбогон эле бир 0.01% түшүшү мүмкүн да. Негизинен үндү үнсүз айкалышып отурат. Мисалы айыл деп караңыз, үндү үнсүз да. Же болбосо алтын деңиз, ал деле ушундай да. Эгерде башка тилден кирген сөздөргө аягы эки үнсүз катар келсе, ага кыргыз тилинде бир үндүнү кошуп туруп жазат да. Мисалы үчүн омский, томский, минский деген сөздөргө минскийге барам десеңиз, минский деген сөздүн уңгусуна бир үндүнү кошосуз кыргыз тилиндечи. Томскийге барам дейсиз да. Анан эми үч үнсүз, төрт үнсүз келген сөз кыргыз тилинде жок. Мыйзамдарды карасам, объект, субъект деген көп кездешет да, аягы эки үнсүз менен аяктат. Ошого
кыргыз тилинин ушул мыйзамын бузуп туруп кайрадан үнсүздөн мүчөлөр уланыптыр да, объекттер, субъекттер депчи, объектилер болуш керек эле кыргыз тилинде, субъектилер болуш керек. Мына ушундай мыйзам бузуулар абдан көп. Андан башка орфографиялык каталар. Андан башка атайын тил мыйзамы кабыл алынып, андан кийин ошол мыйзам боюнча жазуу эрежелери иштелип чыккан да. Ошол жазуу эрежелерин одоно түрдө ар бир параграфты бузуп жазган мыйзамдарды көрүп атам да. Ал турмак ошо расмий документтер боюнча, мамлекеттик деңгээлдеги расмий документтер боюнча мамлекеттик документтердеги сабатсыздык деген макала жаздым. Булак башынан качан тынат? Ал эмес ошо мурунку президенттин, өкмөт башчысынын токтомдорунда каталар уюп жатат да. Уюп жатат. Ошондуктан бул парламентте эгерде ушул жагынан интеллигенция барган болсо, мындай каталарга жол берилбес эле да. Жол берилбес эле. Бул дагы бир чоң көйгөй. Экинчи дагы бир көйгөй, мыкты кыргыздын интеллигенттери чыгаан жигиттерибиз, кыздарыбыз мамлекеттик тилди билбей калган. Мына ошолор үчүн мен өзүм автордук методиканы иштеп чыккам. Автордук методика боюнча өзүмдүн тил билги аттуу дагы автордук мектебимди ачкам да. Анда ошол 25 ачкыч бар. 25 ачкыч менен ошо убагында орус мектебинен бүтүп, же болбосо башка мамлекетте жашап, кыргыз тилинин деги эле мыйзамын билбей калган, мыйзам ченемдүүлүгүн билбей калган өзүбүздүн жарандарды кыргызча сүйлөтүү мүмкүндүгү бар. Мен анын өзүмдүн тажрыйбамда ишендим, бекемдедим. Мисалы ошол эле биздин кыргыз филологиясынын, кыргыз лингвистикасынын башында турган Касым Тыныстановдун небереси бар. Теңдек Тыныстанов деген. Мына ушул жигит келип менден окуду. Анан кыргыз тилине ушунча жогору баа берди да. Канткен менен баягы генетикалык уюткусу бар болуш керек. Кыргыз тилинин кооздугуна, кыргыз тилинин ийкемдүүлүгүнө, кыргыз тилинин музыкалуулугуна таазим этти да. Анан Америкадан Бенджамин деген 25 жаштагы жигит келип, 3 айдын ичинде кыргыз тилинде суудай сүйлөдү. Андан башка өзүбүздүн баягы чиновниктер сүйлөшөт. Алар эми көпчүлүгү аттарын ачыкка чыгарылсы келбейт, бирок менде бардыгынын эмеси бар, тизмеси бар. Кимдер менден окуп сертификат алды, кандай натыйжа кандай болду. Дагы бир үчүнчү фактор, ошол мен мектепти ачкандан кийин көп мындай мекемелерден сунуштар түштү. Айрыкча мына Кыргыз Кытай компаниясы деген Чыгыш адабияты деген компания ачылыптыр. Ошол жерде мен айтпайм, сабатсыз кишилер иштейт деп. Жок, мыкты эле кишилер иштейт. Чет өлкөдөн бүтүп келген, Кытай тилин суудай билген мыкты адистер. Кытай тилин билүү оңой эмес да. Демек ички даярдыгы мыкты эле кыздар, балдар иштейт. Мына ошолор чакырып мастер класс өткөрүп менен сабак алышты. Аягында баардыгы ушунчалык, кандай десем, бир кубануу менен кыргыз тилинин таасирине берилип, анан кадимкидей муну өздөштүрүү ушунчалык жеңил экендигин, өздөштүрүүгө мүмкүн экендигин, сабаттуу жазууга жетишүүгө толук мүмкүнчүлүк бар экендигине ынанышты да. Андан башка Улуттук банктын атайын сектор бар экен, алар өттү. Андан башка пандемия учурунда ошо бир нече мугалимдердин квалификациясы жогорулатуу боюнча. Мына ушундай атайын иштелип чыккан программалар бар. Мына ошону өндүрүшкө, жалпы эле элге жайылтуу мүмкүнчүлүгү турат да. Албетте буга чейин жайылып келди, бирок элдик баягы жогорку трибуна аркылуу жайылтсак, бул дагы жакшы кетет деле деген. Да. Анан кийин атайын ютуб сабактар иштелип чыккан. Анда ошо сабаттуу жазуу үчүн эмнелерге көңүл буруш керек, атайын ошо сабаттуулуктун ачкычтары берилет да. Ооба. Чындыгында баягы илим жаатынан өзгөчө, ушул өзүңүз жогоруда баса белгилеп кеткендей, мамлекеттик тилге кошкон эмгегиңиз, салымыңыз көп, абдан
санай берсек көп да, эми анан бирок буну эми тарчөйрө эле, илими чөйрө, өзүңүздүн шакирттериңиз, студенттериңиз билип калып атат. Кудай жалгап ушул жогорку кеңешке депутат катары өтүп калсаңыз, муну мыйзамдаштырып, жалпы эл масса окуп, ушу сабаттуулукту, сабатсыздыкты жоюу боюнча бир жакшы иш болмок экен деп турам да. Анан мындай бир маселе бар да. Депутаттын негизги милдети мыйзам чыгаруу эмеспи? Мыйзамды чыгарат, бирок ошол чыгарган мыйзам колдоо табабы деген маселе да. Ал үчүн сиздин мыйзамыңызды колдой турган сиз менен тилектеш интеллигенциянын өкүлдөрү көбүрөөк болуш керек жогорку кеңештечи. Анан бүгүнкү күндө эми жогорку кеңеште кандай курамын, баягы кандай эл өкүлдөрү түзүп атканы баарыбызга маалым. Булардын катарында сиз өзүңүздүн мыйзамдарыңызга, идеяларыңызга колдоо табамбы деп ойлойсузбу? Мен буга ишенем, анткени калың эл муну күтүп атат да. Жалпы эл массасы, жалпы мугалимдер жамааты буга муктаж. Анан кийин мындай өсөйүн деген, интеллектуалдык деңгээлин көтөрөйүн деген чиновниктер дагы муктаж да. Анткени мага дайыма ошондой сунуштар түшүп турат. Ошо мектебиңизге кабыл аласызбы, окутуп бересизби деген чиновниктер бар. Анан менин методикамдын бир артыкчылыгы, мен жалаң эле тилди үйрөтпөйм. Мен ошо тил аркылуу этнопедагогика, этнопсихология же болбосо этномаданиятты үйрөтөм да. Мына ошондой учурлар болду менин практикамда. Ошо бир чоң мекеменин башчысы, ушул мага үйрөткөндөрүңүздү биздин жамаатка келип бир лекция кылып бериңизчи деген. Анткени бизде баягы улуттук аң-сезим, улуттук дымак, улуттук намыс дегенди дагы ойготуу маселеси турат да. Мына ушул улуттук аң-сезимдин көтөрүлүшү менен гана улуттук идеологияны калыптандырууга. Маселебизди чечүүнүн башкы чекити мына ушунда турабы деп ойлойм да, улуттук ар намысты ойгот э. А кантип ойготобуз маселе ушунда да? Биз үчүн мен тиги сабакта дайыма пайдаланам да, Сайырбек ажым атат. Көтөр башты улутташым, кандашым. Көкүрөктө улуу намыс кайнасын. Ар бир кыргыз аманаты манастын. Хан тукуму кулга айланып калбасын. Десең кадимкидей таасир этет да. Ошо же болбосо чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери, чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң атабыз үйрөткөн сени менен. Кадимки эле баягы байдылды сарыны коюптуңдар. Же болбосо кыргызым бүтпөс ырымсың, кыярбас кызыл туумсуң, сан жагың чакан болсо да сапатың менен улуусуң. Мындан бери 2 жыл мурунку дейм тиги Москвадагы шакирттерим чалып калды капысынан. Эже биздин бүгүн элчиликке 31 августта Путин келген атат. Биз ошо дипломатиялык жол менен тең ата экенибизди кантип жеткирсек болот? Анан мен ушуларды котортуп анан кийин жибердим дейт да. Анан ошо котормосун окуганда кадимкидей тиги реакция болгондугун байкадык депчи. Мына ушундай нерселер аркылуу, ушундай тексттер менен аркылуу үйрөтөм да мен. Жөн эле баягы кургак сөз менен эмес, улуттук намысты ойгото турган. Ошондуктан азыркы биздин партиядагы намыс жана тартип деген коалицияга бирикти да бир нече партия. Намыс жана тартип. Качан гана ошол улуттук намыс ойгонгондо, мына азыр карасаңыз жаштардын баардыгы рахмат ушу силерге ушул жерде мекенге кызмат кылып жүрөсүңөр. А мен байкап жүрөм жаштарды, бүт эле кетем дейт чет өлкөгө. Дубайга кетем, Россияга кетем, Америкага кетем, кетем. Анткени мекенге болгон сүйүүнү биз ойдогудай калыптандыра албай атабыз. Дал ушул мамлекеттик тил, билим берүү, илим аркылуу улуттук идеология калыптанат да. Ал өзүнөн өзү эле калыптанбайт. Илим менен билим ушунчалык байланыштуу. Билим берүүнү илим менен айкалыштырбаса, же болбосо билим аркылуу илимдин деңгээлин көтөрбөсө, андан натыйжа алууга мүмкүн эмес да. Ошондуктан ушул багытта мен өзгөчө мамлекеттик түзүлүштү өзгөртүп жиберем, же болбосо
андан бир башкача экономиканы көтөрүп жиберем деп айтпайм. Ал менин колуман да келбейт. Колдон келген ар ким өзүнүн ордунда эмне иш кылат? Ошону менен иштеш керек деп ойлойм да. Ар ким колунан келгенин жасаса, баягы бөдөнөн сойсо да касапчы сойсун дейт го. Ошондо эме болот да, жыйынтык болот. А өзү башка бир айыл чарбасын бүтүп алып, анан мен тиги философ болом же болбосо юрист болом же болбосо мыйзамды окумуш кылам деген болбогон нерсе да. Ар бир адамдын өзүнүн баягы тажрыйбасы бар. Мен студенттерге лекция окуганда айтам да, азыр коом өзгөрдү, дүйнө өзгөрдү, аламдашуу жүрүп жатат. Баарын сатып алса болот. Жакшы кийим, жакшы машина, жакшы үй керек болсо, жакшы кыздын да көңүлүн таап өзүңө имерип алсаң болот. Жакшы жигитти да таап имерип алсаң болот. Бирок бир нерсе сатылбайт, бир нерсени эч нерсе менен алмаштырууга мүмкүн эмес. Бул тажрыйба. Тажрыйбаны өзүңдүн жон териң менен сезип, өзүңдүн териң менен, маңдай териң менен жасашың керек. Менде акча жок. Менде бизнес жок. Менде башка бир колдоочу жок. Менде азыр тажрыйба бар. Анан элдин билимин тереңдетүүгө жөндөндүм. Мен билимдүүмүн деп да айтпайм. Анткени билимдин түбүнө эч ким жеткен эмес. Мен элдин улуттук намысын ойготууга салым кошулам. Мен ошо улуттук аң сезимди көтөрүүгө салым кошулам. Мына ушул жагынан мен өзүмө жакынкы, ортоңку жана алыскы пландарды коюп атам. Депутат деген сөздү жана алардын коомдогу аткаруучу милдеттерин ар кандай нерсеге алмаштырып жибердик, аны өзүңүз көрүп турасыз. Интеллигенциянын тили менен депутат деген ким жана анын милдети эмне? Айтып бериңизчи. Депутат үч милдетти аткарыш керек. Биринчи мыйзам чыгаруу, экинчи мыйзамдын аткарылышын контролдоочу, көзөмөлдөөчү, анан аткаруучу. Аткаруучу ушул үч милдети бар да. Башка нерселерге депутат анчалык келишип өзүн кудай сезбеш керек да. Бүгүнкү күндө ошол мыйзамдар жазылганы менен мыйзамдар аткарылбай жатат. Ал турмак ошо бир эле тармак мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамды айтып атпаймынбы? Дээрлик 90% аткарылбай жатат. Аткарылса дагы туура эмес аткарылат. Мисалы үчүн ошондо атайын параграф бар. Зоонимдер. Зоонимдер. Мисалы үчүн тиги айбанаттардын, канаттуулардын жана башка зоологиялык нерселердин атынан аталган нерселер эки сөздөн турса бирге жазылат деген. Эми ошондо мен көрдүм. Могу бизде ипподром бар да, ат майдан. Ошондо ак куланы бирде бирге жазат, бирде бөлөк жазат. Бирде биринчи тамгасын чоң, бирде эки тамгасын чоң. А тегинде мыйзам турат, мыйзамды караган киши жок. Аны түшүнгөн киши жок. Анан кийин дагы 35-чи параграф бар. Эгерде сөздүн аягы үнсүз менен аяктаса, ага үндүдөн мүчөланса, үндүдөн мүчөланса, анда созулма үндүү жазылбайт. Мисалы үчүн барар, чыгар, келер, турар, отурар, пландар. Мунун баарын чоңтонго алышты. Тиякта турат жазылып. А эгерде үндүү менен аяктаган сөздөргө ар мүчөсү уланса, анда эки үндүүнүн жазылышына жол берилет. Иштер. Иште деген үндүү менен аяктат да. Мына ушунун баардыгын анализдеп мен азыр YouTube сабак жасап койгом. Бирок ошону дагы баягы сабаттуулугумду көтөрөйүн деген киши калбай калып атат да. Анткени сабатсыздыкка жол берилип, сабаттуулукка элдин баары кайдыгер карагандан кийин жалпы масса дагы боло берет дегенге түшүп алды. Жок, кандай болбойт да. Интеллигенттүүлүктүн эң негизги критерийлери бул сабаттуулук. Сабаттуулукту өздөштүргөндөн кийин анан калган нерселер өзүнөн өзү кетет да. Мына социалдык түйүндөрдө, тармактарда ким оюна келгенин жазат. ООБА дегенде ОА деп коет азыр.
анан барчык келчик, мисалы үчүн моюнча деп сүйлөйт тиги таластык депутаттар. Моюнча дегенде адабий тилде малдын моюндагы жипти түшүнөт да. А боюнча дегенде моюнча деп атпайбы? Анан ушул тилди ушунчалык бузуп орфографиясын, орфоэпиясын ал жөндөгү мыйзамды алтымак жазуу эрежелерин бузуу кадимки мыйзам болуп калды. Бир жерде карасаң тойкана, бир жерде карасаң тойхана. Мисалы окуучуларыбызда пассивный болот деп, эже мунун кайсынысы туура деп жооп берсе мугалим эмне деп жооп берет. Кыргыз тилинде кана эле мүчөсү кабыл алынган. Китепкана, ашкана, малкана. Эми биз малхана дейбизби? Же болбосо китепкана дешибиз керек. Андай болбойт да. Х дыбышы кыргыз тилинен мүнөздүү эмес. Ал турмак эгерде үндүүлөрдүн аты эме х дыбышы менен келген адам ысымдарын да кыргыз тилинде үндүү менен алмаштырат. Хасан Кусан, Асан Үсөн дейт да кыргыз. Мына ушундай кыргыздын кандай десем мындай бир төгүлүп турган ийкемдүү керемет кооз тили бузулуп атат да. Анан бул жак бул жерде ошо жогорку трибунадан келишүү талап кылынып атат. Эжеке, эми биз сизге ийгилик каалайбыз. Баягы үмүттүн жарыгындай болуп көздү сүйүнтүп ушу көп көпчүлүктүн ичинде баягы мындай бир салыштыруу бар эмеспи? Көп арпанын ичиндеги буудайдай болуп бир интеллигенция чөйрөсүнө үмүт берип аттанып чыкканыңыздын өзү жакшылык да. Анан эми Кудай бул жол берип өтүп калган болсоңуз, анда ушул эң негизги маселе болгон ушул кыргыз тилиндеги мамлекеттик тил боюнча көйгөйлөрдү чечүүгө бир чоң жол ачылганы турат да. Ылайым ошол тилектерибиз эми орундалсын, сизге ак жол каалайбыз. Жалпы шайлоочуларга, элге кандай кайрылуу кыласыз? Элге кайрылганым ошо буга чейин да сөзүмдүн ичинде айтып кеттим. Ошо биринчи жолу административдик ресурсту колдонбогула деп атат да. Колдонбогула. Мисалы буга чейин күбө болуп эле жүрдүк да, анын квартальный дегенибиз бар, айыл башчысы дегенибиз бар, кадимкидей эле акчасын көтөрүп алып эле буга салып койду, үйгө салып койду. Бирок азыр дагы ушул нерсе болуп атыптыр да. Бирок мурункудай ачык эмес, жашырын түрдө. Анан дагы биз билчүбүз, ошо жаңы конушта жасадык, үйдөн жумуштан келсек үйгө көмүр түшүп калчу. Ушул нерсе дагы болуп атыптыр. Анан кийин баягы эл ушуга алданбаса дейт элем да. Эл алданбай мүмкүнчүлүк, тагдыр, ошо өз тагдырыңарды өзүңөр колго алып, өз тагдырыңар үчүн өзүңөр жооп бергиле деген мүмкүнчүлүк түзүлүп аткандан кийин жаңкындай майда нерсеге алданбай түбөлүгүн кыргыз элинин, түбөлүгүн келечегин кыргыздын, жаштардын келечегин ойлоп туруп өздөрүнүн тандоосу менен добуш беришин каалайт элем. Ошентип кайрылат элем. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин кеп келгенде көрсөтүүбүздүн коногу, кадырлуу коногу десек болот, Улуттар биримдиги партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер, филология илимдеринин доктору, педагогика илимдеринин кандидаты Үмүт Култаева эжекебиз болду.